Ассалому алейкум, туугандар. Мына машинаны жасайын деп келип калдым да. Бисмилла. Мурун чехолду билесиздер беле, мына жер жыртылган болчу. Мынандайды тиктирдим азыр. Жибине кызылда тиктирдим. Кандай көрүнүп калды? Жакшына көрүнөт экен. Ушуну койдурдум. Анан мына эшикти жапсаңыз, брат, эшикти жапсаңыз, мына эшикти мисалы оңдоттум да. Мынабычы жабылбай калатат, көрүп атасыңарбы? Муну жабың эле. Секин өзү эле кетип калатат. Мына тууганыбыз Кожуховскийде ушу эшиктер регулировка кылып берет экен. Могу эшик мындай жабылбайт эле да. Мына өзү эле жабылып калатат. А могул жабылбай атат. Анан багажды ачып койсоңуз, ошо кнопканы басып коесуз. До конца ачылбай атат. Азыр ушуну до конца ачтыра турган кылабыз, анан сиздерге көрсөтөм. Бүттү, туугандар. Результат көрсөтөйүн, э. Ачып жабып коюң эле. Мына. Кое берсе өзү жабылып калып атат. Кичине эле түртүп койсо өзү жабылат. Багажды ачып коюң эле. Багаж до конца ачылып атат. Жана клиенттер келип калганда багажды ачып койсоң, түшүп отурбайсың да. До конца ачылат да. Дагы бир басып коюң, токтоп. Ошол, туугандар, ушуга окшогон иштерди кылат экен. Спойлерди коет, эшиктерди регулировка кылып берет. Жана ошондой эле мондой рульга чехол тиктирем десеңиздер, ушинтип жакшына кылып, зың кылып тигип берет экен. Номери, адреси экранда турат. Кожуховский метродо, туугандар. Могул парковкада. Звонок кылып келе бересиздер. Акыркы күндөр мага өтө көп чалып атты да. Мына жерди рекламага тартып жүрдүм эле. Вавилова 5, строение 5 автосервистичи. Номерин берип кой, адресин сурап кой депчи. Номер, адрес экранда болот, туугандар. Мүмкүн болсо сохранить этип алсаңыздар, сервис өтө керек болот кийин делечи. Кийин кереги болуп калат, ошого сохранить этип алыңыздар. Мага өтө көп адам чалды. Ошон үчүн келип тартып коеюн деп мындай от души эле келип тартып атам. Адрес Вавилова 5, строение 5, 21 десеңиздер, Вардадан киресиздер, туугандар. Бул жерде ошо эки подъемник бар. Мурун бирөө болчу. Эгер майга келе турган болсоңуздар, келесиздер, мына жерден майды без очередь алмашып кетесиздер, туугандар. Анан бул бир уста иштечү эле, азыр эки уста болуп калыптыр. Дагы бир моторист келиптир. Келесиздер, кылдыра бересиздер. Дайым айтып жүргөндө ошо запчасттар бар, туугандар. 70% Kia Rio, Solaris, Optima'га жокторун алып келип берет, туугандар. Адрес экранда, номер экранда, сохранить кыласыздар, кийин кереги чыгып калат, туугандар. Келип кызматты кылдыра бересиздер. Фотоконтроль келип калыптыр. Неудобный болду, мына басыша, мындай кылып туруп басайын. Фотоконтроль этели. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Болот ТВ каналынын катталуучулары. Туугандар, амансыздарбы? Ишти баштадык, Кудай буюрса. Машина фотоконтроль сурап калыптыр. Өтүп коелу. Бас эми. Мынакей. Четко, четко. Кудайым буюрса, бүгүн 2 август обед болуп калды. Саат канча болуп калды? 12 болуп калды. Анан кийин фотоконтроль өткүзүп алып ишти баштайбыз, туугандар. Бүгүн иш кандай болот, сиздер менен чогуу көрөбүз. 12ден чыктымбы? Бүгүн болушунча эле көп эле иштейбиз, Кудай буюрса. Күчтүн жетишинче. Кеттик, биз менен чогуу. Здравствуйте. Здравствуйте. Едем на родное ополчение, да? Добро пожаловать. Не забудьте. Биринчи заказды алып келдим, туугандар, Кудай буюрса. Башталышы жаман эмес. Башы кандай болсо, аягына чейин ошондой болот дейт го. Көрөбүз эми, 37 мүнөттө 936 рубльга кийинки заказды алып койдум. 6 мүнөттө жетет экен. Жаман эмес, жаман эмес. Анан туугандар, кимде ким жакшы таксопарк издесе, таксопарк KG08, туугандар, парктын комиссиясы 2%. Акчадан эч кандай проблема болбойт. Проблема болсо мага чалып бересиңер. Яндекстин өзүнөн чечип алсаңар, 3-4 секундта картаңарга акчасы түшөт. Любой сумма чечесиңер. Кааласаңар 50 000, кааласаңар 100 000 чогултуп. Ошол ушул номерлерге жазып, паркка кошулуп, биз менен чогуу иштесеңиздер болот. Кеттик биз кийинки заказга. Сүйүнсөң деле, күйүнсөң деле, өтөр экен бул турмуш. Ыйласаң деле, жыргасаң деле, өтөр экен бул турмуш. Ден соолуктан айрылба, шүгүр кылып баарына, максат коюп жаша алдыда. Бир тууганың келчи деп, сүйлөшөлү жалаң жакшы кеп. Канча жашоо калды, ким билет? Seen the crafty rights, a back to night, but a fact to life, in honor of the past. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, на Красную. Ага. А можете чуть-чуть, вот супруга не может Хорошо, идти. сейчас. Назад чуть-чуть. Пожалуйста, отодвинь кресло до конца. Вот. Вот, до конца. Спасибо. Так, Валюш, давай. Это до конца у вас, да? Да. Спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте. Извините, пожалуйста. Да, ничего страшного. Сейчас сядем. Ой, руку, руку, руку. Боже ты мой, боже мой, ой, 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 ой. Все, сломал? Ой, какой ужас. Нет, Едем к слава врачу богу. быстро. Ой, мама, ой. Ну я не Ну успел. я же сажусь, ты видишь, Ну, я сажусь. Все, поплачь. Сейчас легче будет. Катастрофа, молодой человек. Руку защемил. Ты всегда жди, когда я сяду. Ой. Ой. Извини. Ой. Ой. Простите, пожалуйста, Господи. Да, я помогу. Ой. Ой. Рука. Пока я не сяду, не садись. Не буду слушать, да. Ой. Нормально рука? Спасибо. Ну, Болит? не сломал, не сломал. Ой. Откройте, пожалуйста, пусто будет. Ой. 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 Экинчи заказды алып келдим, туугандар. Отуруп атканда колуну сыртка мындай койгон экен да. Бабушка алдыга отуруп атып эле, дедушка аркаңкы эшикти ача койду. Ача койду эле, бечара колу кыпчылып калды. 17 минутада келдим. 569га 600 берди. Ох, мына туруп жаман башкача болуп кеттим. Келип атып бечара ыйлайт, жаны ооруп атат да, жаны ооруса ыйлайт да. Аягы дедушканын да өтү түшүп калды. Кеттик, саат 12:49 өтүп калды. 11:45 өткөндө чыктым. Иштей беребиз. Бүгүн канчанчы күн болуп калды? Среда, четвергпи? Среда экен, 3-күн экен. Башында кооз башталат, ар кандай сөздөр ташталат, арага түшкөн арадан түндүгүң буза башташат. Азгырып ачууланма, жүрөктөн таттууларга арасат күндөр башталат. Сенин көңүлүң калса, менин да көңүлүм муздаган. Токтоткун болду эми өзгөлөрдөн мени кызганма. Бар беле башыбызда жырашып бөлөк жашаган. Тааныбайм эми сени, эсимден такыр кетчи, сен болдуң мага башка адам. Так, Шереметьевого келип калдым, туугандар. Заказ жаап коеюнчу. 1 саат 10 минутта. 1521. Заказ будет оплачен. 1 саат 10 мүнөттө 1521, нормально эле. Бирокчу 1 саат көрсөткөн, 10 мүнөт кеч калдым да. Айда, жигер, айда. Коэффициент кичине кичине жанып атат десем, келет. Эшик. Бензиним аз калды, кечээ бензин куйган эмес элем. Азыр барайлы дагы, Лукойлдон бензинди куюп туруп. Курсагым ачып кетти өзүм да. Саат 3төн 54 өтүп калды. Өзүмө бензинди куяйын, кичине чай ичип алып, анан бул жактан заказ берсе, алабыз, көрөбүз. Бирок Шереметке келиш не стоит эле болуп калыптыр. Химке турат пробка, кайтканда наркы бети турат, жол ремонт болуп атат го. Не стоит, берсе албай эле коюш керек экен. Түндөсү болсо билбейм, анан бекер эле убакыт кетет экен. Анан көрө Москвада эле иштеп кыла берген жакшы. Мында каяка кетип атат эми? Аэропорттон кайтып бердим, пустой эле. Ушу мен иштейм дегенде иштерим чыгып калат да. Срочно бир жерге барышым керек болуп калды. Барып, Ойколовский метро тарапка иштеримди бүтүрө калайын. Саат 4төн 23 өттү. 2 сааттан нары бери, 2 сааттан ишке чыгабыз эми. Аэропорттон пустой кайтып бердим. Заправканы кичине коюп койдум, кичине бүгүнкү жетет, кудай буюрса. Кайттык. Жамгыр жайып, погода бомба. Самолетти карагыла, эй, сонун чыкты. Бактиктик дарактарда кургап калды, тамыры сууга жетпей кургап калды. Үйрүлүп мээримиңди төксөң дагы, көңүлүм жакшы сөзгө суусап калды. Мен сенден кетейинчи, кетейинчи, жаныңда өзүмдү өзүм жебейинчи. Бактымды бир өзүңө байлаганча, кыдырып дербеш болуп кетейинчи. Мен сенден кетким келди, кетейинчи, баарын ал каалаганын берейинчи. Бүт өмүр бир өзүңө байланганча, кыдырып дүйнө кезип кетейинчи. Саат 7ден 17 өтүп кетти. Жана эле 4 канча эле, 3 саат жоголуп кеттим ошондо. Почти 2,5 саат экен. Линияга койдум. Кайра ишти баштайбыз эми. 7 болгон болсо, түнү 1ге чейин урайлычы. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 6 саат. Почти 5-6 саат иштейбиз. Коэффициент жанып атат. Чиркин, чиркин коэффициент бар. Ишти кылайлычы. Анан сурайын дедим эле да. Жок, оптима айдаган таанышым жок. Мынабы фар ближний өтө слабый болуп атат да. Ксениумдан эле койгон элем, агынан 1800 рубльга. Өтө слабый болуп атат. Кечээ жамгырда деревняда вообще көрүнбөй калды. Дальний нормальный, сары цветте. Ким кандай лампочка койгон, айтып койгулачы, кандай лампочка коюш керек? Кымбат бир жакшы жарык кыла турган бир лампочка коюш керек болуп атат. Ошондой. Ошону айтып коеюн, сурайын дедим эле. Мүмкүн болсо, жазып койгулачы комментарийге. Чё-то бүгүн иш өтө эле слабый го. Жанатан бери майдалап салды. Үчүнчү заказ майда. Пик деген бар экен. Пик деген бар экен дейби. 10 минутта, 11 минутта 343. Жаман майдалады. Бүгүн иш начар го. Чё-то же коэффициент жок, же пробка жок, мынаны карагыла. Вега келип калдым. Вега. Партизанский метро. Майдалайт эле, майдалайт. Чё-то бүгүн ишке желание качып кетип атат уже. Эмне кылсак экен? Кетип калайынбы? Же жөн эле иштей берейинби? Саат 8ден 10 өттү. Иш начар, начар, начар. 4579 иштепмин. Өтө начар, өтө начар. Майдалап атат дедим го, майдалап атат дедим, а. Кечирип койгула, кечирип койгула. 5 минутта 199. Сөзүм жок, эч нерсе дей албайм. Зеригиштүү болуп атат менимче. Видео дагы зеригиштүү болуп атат. Видео зеригиштүү болгондой эле, иш дагы ошондой зеригиштүү болуп атат. Желание жок бирок иштеген, айла жок, иштеп жүрөм, иштеш керек. Жандырып койдум, детский ди кошуп жандырып койдум. Так, кана тариф? Нормальныйраак заказ береби деп. Жок, кечирип кой. Ой, жигер, бул Яндекс тез эле мени нерв кылат да, тез эле нервден алып коет. 18 минута 358. Щелковский жакта айланып эле жүрөм. Нарагына барам, берагына барам, нарагына барам, берагына келем. Мына жерге машинаны токтотайын. Так, мына жерге койсом, кайра койсом, место дагы жок. Азыр коюп алайынчы, анан кийин сүйлөйм. 14 заказ, 4992 дейт. 14 заказ кылып койдум, өтө көп заказ кылып койдум. Анан силерге бир нерсени айткым келип атат да. Ошо менин жанымда жүргөндөр эле да, өзүмдүн тааныш билиш, дос, ака укалар эле да. Мына бул күч келет экен да, тобо кылдым. Өзүм эле тааныштарым, көрүп билген ака ука, укам, досум деп жүргөн эле балдар да сыйрып коет да. Эмне болду десең, мойкада чыгып кетти дейт. Бул мойкадачы напор менен берсең дагы могу чыкпайт да, вообще чыкпайт. Даже бирөөнүн машинасын дагы сыйрып сала, өзүнүн машинасы эмес, бирөөнүн машинасын дагы сыйрып салгандарды көрдүм да. Эми ушундай, эмне десем, мерез адамдар дагы бар экен да, жаныңда жакын болуп жүрүпчү, анан кийин досум, досум деп жүргөн балдарды көрдүм да. Эми мен Ютубта тартып баштаганыма көп болсо 6 ай болду, 6 ай боло элек. Досум, досум деп жүргөн бала эле, мисалы, телефонуңду берсең деп туруп, Ютубка кирсең, подписка таштаган эмес да. Как будто ошол мага подписка таштап койсо, подписчигим көбөйүп кетет да. Видеолорго мындай көрөт, лайк дагы баспайт да. Ал басса, менин видеом рекке чыгып кетет, элестеткиле. Ушундай телефон тынбайт. Алло, здравствуйте дейт. Ошондой да, туугандар, көрө албаган адамдарың жаныңан эле чыгат экен, өзүнөн өзү душман болуп жаныңан эле чыгат экен да. Эми ана, мисалы, көп адамдар болду: «Болот, кел, укам, чай ичели», — деп, даже чай алып берип, анан кийин машинама сен жабыштырбадың го, сен эмнеге мага айтпайсың, неге менин машинама жабыштырбайсың деп өздөрү жабыштыра турган мындай тааныштарым болду да. Андай дагы алар эми өтө жакшы, ичи кенен, өтө жакшы адамдар. Сыйрытып салгандарга сөз жок да. Ошо дейм, элестеткиле, ал подписка таштаса, мен подписчигим көбөйүп кетет, ошондой ойлойт да. Даже ошо подписканы дагы аяйт, лайкты дагы аяйт да. Эми кудайга шүгүр, эл колдоп атат. Эл колдогон үчүн могу подписка көбөйүп атат. Нөлдөн баштадым, 7000ден өттү. Эл колдобосо, ушун каяктан болот? Эл менен элбиз бизчи. Анан боп кеттиң, көтөрүлүп кеттиң, каяка болуп кетесиң? Болуп кеткенде могу таксини кылбай коет элек. Эл менен элбиз. Эл менен жүрсөң бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң дейби. Эл менен элбиз да, кичипейил болуш керек. Эми билбейм, менин оюм да. Адам менен мамиле кылыш керек, жакшы мамиле кылсаң эле, анан эптеп бир пайдасы үчүн, кой, ушудан мага пайда тиет деп, ошо менен ака ука, дос, тааныш болгондун эч кереги жок да. Пайдасына дос болбош керек только. Эми будан мага пайда тиет, ошон үчүн тааныш болоюн, ошон үчүн ука кылайын, ака кылайын — жок, туугандар. Бул кыска өмүр, эртең эмне болобуз билбейбиз, азыр эмне болобуз билбейбиз. 5 мүнөттөн кийин бири бирибизди сыйлап, бири бирибиздин көңүлүбүздү оорутпай, тынч эле жашашыбыз керек. Бир айткым келди өзүм ошол аудиториямачы. Кудайга шүгүр, мындай өтө деле жаман жазган адамдар жок менин аудиториямда, менин YouTube каналымда. Баардыгы колдойт, тааныбайт, тааныбаган адамдар даже кетип атсаң, сүрөткө тартып туруп, WhatsAppтан зерикпей сохранить этип алган болот же ошондо сохранить издеп туруп, WhatsAppтан жөнөтүп коет машинаны сүрөткө тартыпчы. Ушундай колдогон, поддержка берген Москвадагы адамдар өтө бар да, көрүп атабыз. Колдоп, поддержка берип, «Вперед, өсөсүң, биз колдойбуз» деген адамдар, жакшы адамдар өтө көп. Эми арасында кичине баягындай тварь адамдар дагы болот, аларга көңүл бурбайбыз, биз дальше кетебиз. Биздин артыбыздан сүйлөп атат, значит, биз алдыдабыз, алар артта. Жаман көп сүйлөп койдум, а менин жүрөк жүрөт го. Ошол, туугандар, ошону айтып коеюн дедим, линияга коюп койдум, иштей беребиз секин. Жакшы адамдар дос кылбай, аке үкөө достор, бири бириңди чансаң да, тарых чанбас достор бар. Урматтуу көрүүчүлөр, мындай кылабыз: көрсөтүүнүн башында эле сиздерден сураныч катары суранып кетебиз. Бул сиздер үчүн оңой, бирок биз үчүн абдан маанилүү болгону кызыл «Подписаться» деген баскыч бар. Ошону басып туруп, жанында кызыл коңгуроо чалып, коңгуроону басып, анан ушул видеого лайк коюп коюңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Баштайбызбы? Баштайлы, э. Кызыл тазыл кийинишкен кыздар менен жүрдүм мен. Кол чап. Ошентсе да, эң алгачкы махабатым болдуң сен. Бактым сага байлангандай, айланамын сени мен. Түбөлүккө бир сөз сурайын, макул дечи, жаным, сен. Берди го, акыры берди го. 44 минутага 946 рубль. Күн кеч кирди, саат 10 болду. Өтө дем да. Айнекти жапсам, и ачсам, шамал уруп атат, жап дейт. Жаап койсом, терлеп кетем, кондёр жандырсам, муздап кеттим дейт. Ошентип келдик. Так, коэффициент жанып атат. Бул жерден эмне кылсам, «Домой» ду бастырып чыгып кетейинчи, а? Шеремет жакта «Домой». Меники тез тез ойноп турат го. Айдачы, жигер, берчи, бир Шереметке берсең да майлы. Ошо центр жагыраак берсе болду. Анан, туугандар, мынау сүрөттөгү машина 13 күнү Кыргызстанга жолго чыгат, Бишкекке. Мен да 13 күнү чыгам, кудай буюрса, 13-август кечирээк чыгабыз. Ушул машина менен чогуу чыгабыз, кызыл Фит менен. Кетем дегендер болсо, жазсаңыздар болот. Могу Фит үч адам алат, мен бир адам алам. Мен Ошко чейин барам, Кушапка чейин, Өзгөнгө. А бул машина Бишкекке чейин барат. Кетем дегендер болсо, место сын занят кылып алып койсоңор болот, туугандар. Могу Фиттин номерин өзүн отдельно жазам. Мен бир адам издеп эле коеюн. Чыгат, чыкпаса, адам албай деле кете берем. Фитке үч адам чогуу кетебиз, кудай буюрса. Кетем дегендер болсо, жазып сүйлөшүп койсоңор болот. 13-август күнү Кыргызстанга, Бишкекке, мен Өзгөнгө. Мен ушу арыгыраак адам болсо, бирөөнү алам. Мына менин номерим, жазсаңар болот, сүйлөшөбүз, чогуу кетебиз. Заказ берсин, анан жылайлы, разворот кылып алайын. Да, конечно. Адам кайнайт го центрде. Бүгүн среда болбосочу. Алло, здравствуйте. Жакшы заказ таштайт экенмин дагы. Алат экен. Айтып койсуңарбы? Центрге кир болот. Центрде коэффициент менен жакшы заказ аласың деп. Мен кечээ айылдан келген, билбейм да андай нерселерди. Центрге кирсем, эки коэффициент менен берди го. Милашенко улица дейт. 27 минутта 1158. Мына жер өлдү өлдү болуп атат коэффициент, карагыла. Азыр мына жактан мына жерге барып туруп, Фанвизино метрого анан заказ алайын, болбосо мына жактан берип, саат 6 тараптан. Димитровский шоссеге келип калдым. 11 минутта 620 рубль. Но берди косарь деп эле. Косарь, косарь, короче, 1000 рубль берди. Почти 400 рубль чай. Жаман эмес, жаман эмес. Дагы бир жакшы заказ таштап калдым, туугандар. Так, 19 минут болуп калды. 1065. Саат 12ден 55 өттү. Мен уйкум келип чарчап калдым. Үйгө пайдаланбасалычы. 22 минутта дейт. Басып коеюнчу. Центр менен айдачы. Жигер. Давай мындай, мындай. Центр менен 29 минутта. Коэффициент өтө сонун жанып атат. Химки тарапка келип калдым, Химки. МКАДка жетпей. Акыркы заказ таштадым. Последний заказ 12 минутта. 411ге. Иш бүттү, туугандар. Болду. Үйгө 21 минутада барат экенмин. 1ден 20 өттү. Так, канча саат иштедим ошондо? 11ден 45 өткөндө чыккан болсом, 1ден 20га чейин ошондо 12 саат, 13 саат. 13 саат ашык. Но 2 саат, 2,5, почти 3 саат өзүм иштерим менен жүрдүм. Ошондо 11 саат, 11,5 саат иштепмин. Пробег канча жүрүп койдум бүгүн? Так, пробег 317 километр дейт. Машина жүрүп турганда 12 саат болду. Ошондо мен бир 11,5, 11 саат иштепмин да. 317. 11 саат иштепмин. Так, канча иштеп койдук? 12ге чейин 7972, 12ден 1483. Көрүнүп атабы? Ошондо общий кошкондо 8000, 8900. Ушундай эле болот, а? Ооба, 8000, 8900, 9000, 9300. Наракта 400 чай бар. 9700. 400 рубль деген. 9700 сом. Нормально, нормально, жаман эмес, Кудайга шүгүр дешибиз керек. 317 километр. Эртең Кудай буюрса шашпай чыгайлычы салып. Ошол, туугандар, кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар. Кыргызстанга кетем дегендер болсо, жазып койгула, чогуу кетебиз. Кудайым буйруса. Алла деп, мына Баатурга чыгып кеттим го мен. Көрбөй эле. Мындай кылып чыгайын. Кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар. Видео жакса лайк, жакпаса дагы лайк, туугандар. Каналга катталып элек болсоңуздар, кызыл подписаться кнопкасын басып, каналга катталып, бизге поддержка берип коюңуздар. Ассаламу алейкум.